Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулилля, амма бад. Ассаламу алейкум рахматуллах. Урматтуу мусулман бир туугандар, биз мына 2026-жылдын орозосунда дагы жылда бизге адат болуп калгандай, уже үчүнчү жылы биз ифтар уюштуруп атабыз. Биздин ифтарыбыз жалпы 300 кишиге болду. Арасында ошол көз азиздер, анан дудуктар, балдакчандар, буту протездер, коляскачандар, жалпы 300 кишиге ооз ачтырып атабыз. Буюрса, ошол мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ошол бир аз кызмат кылып, баасын да бир аз ылдыйлатып түшүрүп берген «Сары Челек» ресторанынын жетекчилигине ыраазычылык билдиребиз. Ошо менен биргеликте 300 кишинин башын бириктирип, ошо бизге демөөчү болуп берген тогуз бир тууганыбызга ыраазычылык билдиребиз. Анан, туугандар, дагы бир быйылгы бир кичине жылдан жылга бир көргөч болот экенсиң да. Мен быйыл айттым жана дудуктарга: көз азиздер келгенде бир көз азиз, бир дудук кошо отурула жанаша. Себеби көз азиздер эмне бар экенин дасторкондо билбейт, кайсы жерден алып жешти билбейт. Ошо жанаша отурула дагы, ошол алып берип, кичине кызмат кылгыла, жылына бир жолу келет экенсиңер деп туруп, ошентип дайындадым. Кудайым буюрса, быйылдын өзгөчөлүгү азыр дагы көрөбүз. Бир көз азиз отурса, жаныга бир дудук отурат. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулилля. Биздин ошол бүгүнкү жыйналышыбызга спонсор болгондордон Аллах ыраазы болсун. Биздин ошол баардыгыбыздын башыбызды бириктирип, ушул жерде бизге спонсор болгондор: Автандил, Кубан, Данияр, Хагани, Казыбек, Марс, Думан, Чыңгыз, Жангазы. Жалпы тогуз киши ошол бизден биз дубабызды алсакпы деп, бизге ушундай бир демөөчүлүк кылып атат. Ошолорго алдын ала ыраазычылык билдиребиз. Себеби бизде айтат: кимде ким элге ыраазы болбосо, Кудайга ыраазы болбойт дейт. Ошондуктан ыраазычылык менен сөзүбүздү баштайлы. Эми мен сөзүмдү бир икая менен баштайын. Икая деген бул эми история. Бир аксакал болгон экен, кичинекей небереси менен өзүнүн ишканасына барыптыр. Ал ишканасында бул швея болуп иштейт экен. Швея дегенде ошол эмне, кийим тигет экен. Анан бир кайчы менен бир материалды бүт майда, майда, майда кылып кыркыптыр кайчы менен. Анан кайчыны таштап коюптур дагы, ийне менен баардыгын бириктириптир. Баардыгын бириктириптир дагы, акырында ийнени селдесине сайып коюптур. Анан небереси сурайт дейт: «Чоң ата, эмнеге сиз кайчыны жерге таштап койдуңуз дагы, ийнени төбөңүзгө сайып алдыңыз?» — деп. Ошондо чоң атасы небересине айтып коет дейт: «Балам, кайчыга окшоп элди бөлүп жарган бузуку болбо. Элдин баарын бириктирген ийнедей болсоң, даражаң бийик болот», — деген экен. Ошондуктан биздин баардыгыбыздын башыбызды бириктирген мына Жангазы мырзага Аллах ыраазы болсун демекчибиз. Анда биз ошол бүгүнкү иш чарабызды уюштурууга себепчи болгон 1-Май райондун имам хатиби Жоробай устазга сөз берсек, ошол 1-Май райондук хатиби менен биргеликте бүгүнкү ооз ачарыбызды биз уюштуруп атабыз. Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулилля. Жараткан Аллах субханала таалага чексиз мактоолор болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга Алла тааланын үзгүлтүксүз салават саламдары болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, аталар, апалар, ага инилер, баарыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Бүгүнкү ооз ачарга кош келипсиздер. Чындыгында бул ай өтө берекелүү, кереметтүү ай болуп эсептелинет. Адамдын ар бир амалы өзү үчүн, бирок орозосу мен үчүн, мен үчүн тутту, анын сообун мен өзүм берем дейт экен Алла Таала. Демек, мына орозо дагы баягы бир жылда аябай биз күтүп, сагынып орозо кармайбыз. Мына ушул орозоңуздарды Алла Таала кабыл кылган болсун. Пайгамбарыбыздын хадисинде келет: эң жакшы амал кандай амал десе, пайгамбарыбыздан сурашканда, пайгамбарыбыз айтыптыр: «Сурурун тудхилуху ала калби муслим», бир мусулмандын жүрөгүнө кубанычты киргизген болсо деп. Мына бүгүн ооз ачар аземинде отурабыз, мусулмандын эң бир кубанычтуу убагында отурабыз. Мына ушул ооз ачар аземине себепчи болгондорго, бул жерде Жангазы бир тууганыбыз достору менен отурат, Алла Таала ыраазы болсун, эселеп соопторду берген болсун. Ким орозолорго ооз ачырган болсо, ошолордун сообундай эле тетте сооп алат дейт. Алла Таала ушундай дайыма элибиздин, жерибиздин, ислам динибиздин кызматында боло бериңерди Алла Таала өзү дайыма насип кылсын, Алла Таала кабыл кылсын. Баарыңыздардын дагы бир жолу орозоңуздарды Алла Таала кабыл кылсын, Алла ыраазы болсун. Көз азиздер жана дудуктар коомунун төрагасы Канат Рахатбекович келген. Анда сөздү ошо Канат Рахатбековичке берели. Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар! Биринчиден, бул жерден тарых боюнча айтып кетейин деген бир сөзүм бар эле. Экинчиден, Ниматулла ажы менен 3 жыл болуп калыптыр таанышканыбызга. Канчадан бирде досторубуз бар, тааныштарыбыз бар, канча проекттер да болгон, иш чара алып барган иштери дагы болгон, бирок бир айдын ичинде, 2 айдын ичинде бүтүп кетип калчу эле да. Мына буюрса, 3 жылдын ичинде аманчылык менен дайыма бир чогулуп, ушул тарых өзгөрүп, өсүп, астыга жылып, акырындыктан келатат дегендей. Ачык айткандай, Кудайдын эң жакшы нерсесинен жанагы адам баласы менен таанышып, же тууган эмес, же тааныш эмес, же эжең эмес, же байкең эмес, бирок ушу көчөдөн таанышасыңбы, башка жерден таанышасыңбы, ушу менен бир бекем болуп, бир тагдырга түшкөндө, бул Алла Тааланын берекеси. Анан, урматтуу туугандар, ушундай көңүл буруп бераткандан, мына бияктан тогуз адам киши бар экен, спонсор катары болуп бизге көңүл буруп берип атат. Ал дагы өтө чоң сооп, өтө чоң белек. Анткени биз туугандардан да болобу, тааныштардан болобу, мындай көңүлдү дагы таап алып келе албайбыз. Ошондуктан бияктан спонсорлорго дагы чоң ыраазычылык билдирип кетебиз. Бизге көңүл буруп бергениңиздерге да чоң рахмат. Бар болуңуздар. Жакшы сөз бар, күнгө чыгып карагыла дегендей. Эми, урматтуу туугандар, орозоңуздар кабыл болсун. Дайыма ар бир жүрөктөн айтылган ниет болуп, ниеттен жакшы сөз дайыма жүрөктөн чыксын дегендей. Баарыңыздарга бар бололу, бир бололу. Рахмат баарыңыздарга. Алла ыраазы болсун. Ниматулла атам менен бияктан айтып коеюн дегем, мага атамдай эле болуп калган. Ушул атамдай болуп киши болуп кандай болду дегенде, бир жумушта отурсам, карасам, ошо Ниматулла атам отурат, жест тилин үйрөнүп атыптыр да. Биз менен жакын болойлу деп, биз менен бир тең көңүл менен, бир тең жол менен болойлу деп. Негизи адамдын жүрөгү ушундай болгондо, иш чара астыга жылып баштайт экен да. Ошондуктан, ата, силерге да чоң рахмат. Болду, иншалла, Алла ыраазы Колдоп болсун. бератканыңыздарга. Мына Меккеге чейин барып келип атышат. Эң чоң кымбат нерсе бул акча эмес, бул бийлик эмес, бул тааныш эмес. Эң чоң кымбат нерсе, валютаны айтып коеюн, бул адамдын көңүлү, адамдын убакыты. Рахмат баарыңыздарга. Алла ыраазы болсун. Анда ошол азыр мына эмелерден бул эми жетекчиси сүйлөдү, эми дудуктардын атынан дагы бирөө сөзгө чакыралы ыраазычылык үчүн. Айганыч деген кызыбыз бул дагы өзүнүн бир эмесин сүйлөп койсун. Бул Самат бизге которуп берет. Буюрса, ошол көз азиздердин атынан Гүлназ эжекебизди чакырабыз. Кудайым буюрса, Гүлназ эжекебиз дагы өзүнүн бир ой пикирин, каалоо тилегин айтып койсун, иншалла. Гүлназ эжеке. Кутмандуу кечиңиздер менен баардыгыңыздарды, орозоңуздар кабыл болсун. Ошол жерге чогулуп, баардыгыбызды жыйнаган спонсорлорго, ооз ачуу кылып, ушундай аземин өткөрүп, ооз ачуу кылып аткан спонсорлорго эң чоң рахмат. Биздин федерациянын атынан чоң ыраазычылык. Келечекте дагы ошо биз, федерация, баардык неметулар болуп, азыр чоң чоң иштерди пландап атабыз. Ушул ыйык орозо айында ниет кылып, иштерди баштап атабыз. Буюрса, ишке ашат деп ойлойм. Баардыгыбыз ушинтип ынтымактуу, бирдикте бири бирибизге жардам берип, колдоо кылып, аракет кыла берсек, көп көптөгөн чоң ийгиликтерге жетишебиз деп ойлойм. Ыйык орозо айыңыздар кут болсун, орозоңуздар дагы бир жолу кабыл болсун. Азыр анда бизде ошол дагы бир конокту чакырып коелу. Бул Мурат мырза, биздин ошол мечиттин жамааты. Ошол бир 2012-13-жылдан бери эле чогуу бир жамаат биздин мечитте намаз окуйт. Ассалому алейкум, туугандар! Орозоңор кабыл болсун. Мына ушундай аземде отурабыз, ооз ачуу аземинде. Бүгүнкү ушу касиеттүү Рамазан айында ошолорду карыздап, ооз ачырып аткан адамдарга Аллахым ыраазы болсун. Жүрөктөрүнө Кудайым кубаныч тартууласын. Ушунча адамдын оозун ачырып, канча адамдын, ошол жакта балдардын ошо кубанычын тең бөлүшүн чакырып аткандарына Аллахым ыраазы болсун баардыгыначы. Анан бияктан дагы азыр Канат мырза айтып кеткендей, устазыбыз да бизге атадай эле болуп калды чындыгында айтканда. Анткени баарыбыз ушу мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга көп жылдардан бери ушу жардам берип жүрөт, бизге көмөк көрсөтүп, илим үйрөтүп, баардык жагынан. Ошо баардыгына Алла ыраазы болсун, ушул демөөрчүлөргө Алла ыраазы болсун. Туугандар, Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Тамак кандай болуптур? Өзү негизи 3 жылдан бери ушуга көнүп калдык биз. Ошол жанакы эттин даамы оозубуздан кетпей эле, а быйыл дагы ошол, быйыл дагы куурдак болобу, эмне болот деп күтүп аттык эле. Альхамдулилля, быйыл дагы мындай куурдак болду. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. الحمد لله الذي أطعمنا هذا الطعام ورزقنيه من غير حول منا ولا قوة. اللهم أطعم من أطعمنا واسق من سقانا واخلف لهم خيرا وبركة يا رب العالمين، واخلف لأخونا جنوزاق وإخوته خيرا وبركة يا رب العالمين. Жараткан Аллах субханала таала баарыбыздын орозолорубузду кабыл кылсын. Алла таала баарыбыздын ибадаттарыбызды кабыл кылсын, ыйманыбызды бекем кылсын. Ар бир үй бүлөгө Алла таала ынтымак, береке, тынчтык берсин. Орозо айында кылган баардык ибадаттарды, таравих намаздарды, дуа зикирлерди, куран тилектерди Алла таала кабыл кылган болсун. Ушул жерде амин деп кол көтөрүп отурган ар бириңиздердин жүрөгүңүздөрдө кандай жакшы арзу, максат, тилектер болгон болсо, Аллахым андан да жакшы ойлогон, тилеген максаттарга жеткирсин. Бүгүнкү ооз ачарга себеп болгон бир туугандарыбызга Алла таала тилеген, ойлогон максаттарына жеткирсин. Амин. Тапкандарына Алла таала береке, файыз берсин. Дайыма үй бүлөрүндө ынтымак, береке, тынчтык болуп, дайыма ушундай элибиздин, жерибиздин, динибиздин кызматында болуусун Алла таала дайыма насип кылсын. Жараткан Аллаху субханала таала биздин кылган бата, дуа, тилектерибиз менен Кыргызстан мамлекетибизде дайыма тынчтык болсун. Бирахматика я архамар рахимин, амин. Аллах таала ар бирибиздин үй бүлөбүзгө береке, ыйман, ынсап, ынтымак, ден соолук, биримдик, узун өмүр насип этсин. Бирахмат. Баарыңыздар кош келипсиздер. Алла ыраазы болсун.